Өлкөдө 2023-жылы биринчи жолу өкмөттүк акселераторлор программасы номер биринчи чакырыгы ишке ашырылды. Программа алгач пилоттук негизде Бишкек шаарынын Арча, Бешик, Ала Тоо, Ак Ордо, Ак Босого, Калыс Ордо, Мурас Ордо, Жаңы конуштарында ийгиликтүү ишке ашырылды. Программанын алкагында 100 күн ичинде мектепке чейинки билим берүү кызматтарын көрсөтүү боюнча 800 адам окутулуп, анын 570и сертификат алды. Мында 262 адам жеке ишкер катары катталып, үй тибиндеги 36 бала бакча ачылды. Жалпылап айтканда, 100 күндө 900гө жакын бала мектепке чейинки билим берүү менен камтылды. Өкмөттүк акселераторлор программасы мектепке чейинки билим берүү кызматтарынын көрсөтүүдөгү тоскоолдуктарды азайтуу жана балдарды мектепке чейинки билим берүү менен камтууну жогорулатуу максатында ишке ашырылды. 2024-жылы өкмөттүк акселераторлор программасы Кыргызстандын аймактарында этап этабы менен жайылтылат.